жолын ортасында қырғыз қағанаты толып қалыптаны, мамлекет бүйілік чиндалғаны. Тоғыз доор, тоғыз баяғы оқияны негізге қылдық. Бұл 24-ші жылдан баштап, ошол бүгінгі 24-ші жылға чейінгі ар бір ошол қырғызстандықтардың, ошол кезде Қырғыз ССР-нің, Қарақырғыз автономия облысының түзілушіндегі ар бір ошондай урунту оқияларға дағы көңіл бұрып, ошол біздің мемлекеттік түгін инсандарды дағы өзгөчө баса белгілетіп аласыз. Бұл жерге негізінен башында біз 2000 кишини чакырып толук менен иштеткенбиз, бирок бул жерде баягы иш чарадан көп болгондуктан биз муну 3600'ге чейин көбөйттүк. Бүгүн абдан жакшы жишанада мына жалпы кыргызстандыктар катышып атат, анын ичинде биз да катышып атабыз. Учурдан пайдаланып бардык мекендештерди мен дагы ушул Карагыргыз автоном облусунун түзүлгөнү менен, ошондой эле эгемендигибиздин 33 жылдыгы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Кыргызстаныбызда дайым тынчтык болсун, Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн. Биз эч бир начар жашаганга акыбыз жок. Өлкө башчыбыздын саясатын колдоп, ар тараптуу ар бирибиз өзүбүздүн ишибизди мыкты аткарганга убакыт келди деп ойлойм. Урматтуу президент, эзелкинин тарыхын таптап айткан болгомуз, бабалардын нарк насилин жаттап айткан болгомуз, улуудан калган улуу мурасты сизге тапшырам. Ардактуу мекендештер, урматтуу коноктор, биз Кыргызстан эли эгемендикке ээ, өз эне тили мамлекеттик тил катары саналган өзүнүн салттуу маданияты жана өз аймагы бар бактылуу бирдиктүү элбиз. Мына ушул бакытка, мына ушул дөөлөткө ээ кылган биздин ата бабаларыбызга миң мертебе ыраазыбыз жана аларга чексиз таазим кылабыз. Азыркы Кыргызстандын башаты болгон Карагыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдык мааракеси баарыбызга кут болсун. Карагыргыз автономдуу облусунун негизделинишинин 100 жылдыгы бул азыркы Кыргызстандын 100 жылдыгы. Эгемен Кыргызстаныбыз түбөлүк жашасын. Бүгүнкү эгемендик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Рахмат. Алатоо аянтында өткөн негизги майрамдык иш-чарада 1924 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейинки 100 жылдык тарыхтын ар бир көзүрмөмү бир нече бөлүктөрдөн бөлүштүрүп сахналаштырылган. Анда 3600'дөн ашык маданият кызматкерлери 100 жыл аралыгындагы Кыргызстандын оош кыйыш мезгили, кайра жаралуу, согуш жылдары, ошондой эле эгемендүүк алгандан кийинки бирин артынан бири болгон бир катар революциялардын бардыгын сахналаштырып көргөзүлгөн. Андан сырткары кечки майрамды көз жоосун алган кызыктуу көрсөтүүлөр дагы коштоду. Башка тилди билсин абайлар, көпкө турбас могул турган сурмулу. Күн тартынды өз мойнума алайын, сен орува мен оруюн ата жуу. Убалдан уакпас саткындар үйүрлөп күбөө табылып, кан жутуп калды калк ичи. Калайманга кабылып. Кыргызымдын кут ордосу залкарлар, ырчы, бийчи, кызыл тилдүү акындар. С образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР.
Ақырқы 3 жылдағы негізге өзгөчөлүктөргө токтоп отурган болсок, 2021 жылдан баштап Кыргызстан көпчүлүк учурда саламаттыкты сактоо, билим берүү, өзгөчө кырдаалдар министрлиги, маданият, андан сырткары коргонуу тармагында бир катар техникаларды жана керектүү жабдыктарды алганга жетишти. Алардын көпчүлүгү мамлекеттик бюджеттен жана коррупциядан түшкөн каражаттардын эсебинен алынды. Өрө тарых дүйнөсүн чагылдырып, көөдөнүнө батырган сырдуу добуш, көмүлдүү миң толкутуп жаңыра бер, көркөм угон, кайрыктуу кыргыз добуш. Түнкү майрамдын дагы бир өзгөчөлүгү асманда 1,5 миңден ашык дрон 100 жылдык аралыктагы Кыргызстандын басып өткөн тарыхы. Ошондой эле кыргыздын негизги атрибуттары болгон боз үй, комуз, аны менен катар маданият тармагындагы бир катар жетишкендиктери. Ошондой эле спорт жаатындагы ийгилик жараткан кыргыз спортчуларын асманда көрсөттү. Мунун баардыгын 10 миңдеген Ала Тоо аянтына келген көрүүчүлөр суктануу менен карап турушту. Аянттагы бул жолку майрам көз жоосун алган кооздуктар менен коштолгон. Элиза Нурматова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.